Manas айтып боюнча республикалык кароосунак кече Сузак районундагы Катмы жайлоосунда өтүп жаткан токтоп турган Hyundai Porter унаасы ордунан жылып окуучуларды тебелеп кеткен. Кырсыктан 32 өспүрүм жабыркап, 20-сы облустагы 3 орканага жаткырылып, экөөнө операция жасалган. Жараталгандардын 5-ү жандандыруу бөлүмүнө жаткызылган. Бет шакирге жагынан сынган жана бет дескуловой кость деп айтылат, ошолор сынган. Экөө ошондой оор абалда, ошолор келип отурат. Заодно ошо кулагынандагы канаккандын себеби бул мээдеги жабыркагандын бир признактары деп айтабыз. Окуяны жеринен билүү үчүн президенттин тапшырмасы менен Сузакка министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев барды. Ал ооруканада жаткан балдардын абалы менен таанышып, дарыгерлердин маалыматын укту. Камчыбек Ташиев дарыланып жаткан балдардын ар бирине кирип, алар менен баарлашып, ак халатчандардын койгон аныктамаларын угуп чыкты. УКМК төрагасы өспүрүмдөргө күч кубат берип, ден соолук калып, батырак сакайып кетишин тиледи. Жакшы болуп каласыңар бизди, врачтар угуп жатсаңар жакшы болуп каласыңар. УКМК төрагасы жабыркаган балдардын ата-энелери жакындары менен дагы жолугушту. Кырсыктан жараталгандар боюнча президенттин кабары бар экенин билдирип, мамлекет башчынын атынан оор абалдагы балдардын ата-энелерине 200 000 сомдон берди. Жеңил жарат алгандарга дагы 50 000 сомдон берилерин айтып, тизмени түзүүнү тапшырды. Эч кандай дары дармектен же башкадан жабыр тартпайсыңар, баардыгын биз мамлекет жардам беребиз. Урматтуу президентибиз ата энени жөнөттү, барып мен өзүм дагы командировка деле ошол жактан чыкыртып түнү менен келдим, мына азыр эртең менен чыгып келдим. Так урматтуу президентибиз чыкыртып айтты, барып өзүң жолугуп элдердин баардыгын успокоить этип айтып келген, баардык керектүү мамлекет аралык чараларды колдонгула деп тапшырманы берди. Так реанимация жаткандарда азырынча президенттин колунан 200 000 сомдон акча карбыз. Муну анча-мынча чуркап атасыңар, ата энелер чай пай ичип атасыңар, анча-мынча эмне кандай да биринчи атасыңар, ошого иштетип турасыңар, макулбу? Анан мындай жарадар болгондорду, берки жеңилирээк жарадар болгондорго 50 000 сомдон бөлүбү. Аны да таркатып бергиле, макулбу? Список менен жакшына карап кол койдуруп таркатабыз. Кырсыктан жабыркаган балдар сакайып үйлөрүнө чыгып кеткенге чейинки бардык чыгымды мамлекет бүт өзүнө алат. Дары дармектер менен толук камсыздалмакчы, Камчыбек Ташиев жараталган балдардын ата энелери менен баарлашып жатып, иш чараны өткөрүүдө коопсуздук эрежелери толук иштелип чыкпагандыктан уюштуруу иштерине жетекчилер шалаакы мамиле жасагандын кесепетинен кырсык катталганын белгиледи. Ошондой эле окуяда террордук жана кылмыштуу иштин белгилери байкалбаганын кошумчалады. Бул жерде эч кандай эле террордук же болбосо кылмышка байланыштуу далилдер аныкталган жок. Бул жерде таза эле жанагы шалаакылык анан тең үчүн баягы техника безопасности кармабагандык негизинде эле болот да. Коопсуздук көзөмөлгө албастан ошону камсыз кылбастан өткөзүшүп, ошол жерге мисалы машинелер ал жака чыкпаш керек эле, машинелер ал жака өткөзбөш керек эле, адамдардын арасына артыртып адамдар кирип кетпеш керек эле, тең бир эле жаш балдардын арасына. Ушул майда барак нерселер да, майда дебейбиз десек дагы аларды чоң нерсе ойлонуп коопсуздук маселе каралган эмес да. Мамлекет башчысы Сузактагы окуянын бардык жагдайларды тактоо үчүн комиссия түзүүнү тапшырды. Комиссиянын курамына тиешелүү тармактык министрликтердин, президенттин администрациясынын өкүлдөрү кирди. Алардын ишинин жыйынтыгы менен тиешелүү чечимдер кабыл алынат. Ал эми комиссия ишин аягына чыгарганга чейин Сузак райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы убактылуу кызматынан четтетилди. Биз дагы өтүнүчкө макул болуп приказ чыгарганбыз. Азыр ошол шалаакылык үчүн жакшы жоопкерчилик уюштура албаган кызматтык чечим кабыл алынат. Бул маселе азыр комиссия тарабынан каралып жатат. Сөзсүз түрдө шалаакылык кетирилген жетекчилерибиз бардыгыбыз жоопкерчилик алганга даярбыз. Дарыгерлердин сунушу менен оор абалдагы бейтаптарды Бишкекке алып келүү чечими кабыл алынды. Президенттин тапшырмасы менен Сузак районундагы кырсыктан жабыркаган балдар атайын борт менен Бишкекке алынып келинди. Абалы оор делген 10 бала туугандары менен биргеликте Бишкектеги шаардык медициналык тез жардам балдар клиникалык ооруканасында чогуу болушмакчы. Мамлекет башчысы
балдарга зарыл болгон дар-дармектерди өз учурунда жана медицина кызматкерлерине өспүрүмдөрдү күнү-түнү кароону тапшырды. Биз мурдакы айтканда эле ар бир больницада 90-95% биз дар-дармектерди жеткирип бергенбиз. Ошондой эле мынакей Сузак районунда, Сузак больницасында, Октябрьскийде больницада и бул жердеги областной больницаларда дар-дармектер бүт бар, жетиштүү. Бишкек шаардык клиникалык тез жардам балдар ооруканасына жаткырылган өспүрүмдөрдөн министрлер кабинетинин төрагасы дагы кабар алды. Акылбек Жапаровго балдардын абалы жана аларды мындан ары дарылоо пландары боюнча саламаттыкты сактоо министри маалымат берди. Маалым болгондой, 4 өспүрүм жандандыруу бөлүмүнө 6 бала травматологияга жаткырылды. Жалпы текшерүүдөн кийин алардын канчоосуна хирургиялык операция жасалары боюнча чечим кабылданат. Ошондой эле Минкап башчысы жабыркагандардын ата-энелери менен жолугушту, аларга колдоо сөзүн айтып, балдарга сапа патты медициналык жардам көрсөтүлөрүн, күнү-түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө болоорун билдирди. Окуя боюнча Сузак райондук ички иштер бөлүмү тарабынан кылмыш иши козголуп, тийиштүү кызматтарга тергөө тапшырмалары берилип, жабыр тарткандарга соттук медициналык экспертизалар дайындалган. Тергөө амалдарын жүргүзүүдө шектүү катары Сузак районунун 1976 жылкы тургуну суралып, ал камакка алынган. Тергөөдө айдоочунун кыймыл аракетинин мыйзамдуулугу дагы каралат. Балдардын ден соолугунун абалы тууралуу президент Садыр Жапаровго улам-улам маалымат берилип турат. Дүйшөн Шаршенбеков, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.